Эфиргейчи порталынын поэт-терапия рубрикасынын бул жолку коногу таланттуу акын Улукбек Омокеев. Ал 1988 жылы Ош облусуна караштуу Карагулжа районунун Чалма айылында туулган. 2011 жылы Ош мамлекеттик окуу жайынын кыргыз филологиясы факультетин бүтүргөн. Ошол эле жылы Нур гезитинин башкы редактору болуп кызматка орношуп, гезитте 2017 жылга чейин иштеген. Акын Алыкул Осмонов жана Эгенберди Эрматов атындагы сыйлыктардын лауреаты. Улукбек Омокеев кеч күздөгү сулуулар, жаз жыты, ата сүйүү ырлар жыйнагынын автору жана Жигер чыгармачыл жаштар борборунун түзүүчүсү. Ал 2020 жылдын июль айынан бери Ошмонун мамлекеттик тил боюнча департаментинин директору болуп иштеп келе жатат. Акын окурмандарга ырларынын жаралуу тарыхын айтып берди. Мен мугалиммин. Окуткан, окуттурган, азга да топук кылган, жакшыга эшик ачып, жамандан тосуп турган, мекенге ар жыл сайын мекенчил уул кыздарды кошуп турган, мен мугалиммин. Мезгилди заттаган, мерчемден түз аттаган, өлкөнүн тагдыры үчүн мөмөлөп бутактаган, бакыттын даамын сезип, балдарды жакшы көрүп кучактаган. Мен мугалиммин. Кабылдуу бата болгон, кайтарган ката жолдон, келечек күндү ойлоп, кийген капа болгон. Мээримин аябастан мектепте окуучуга ата да апа болгон. Мен мугалиммин. Жумушту атат кылган, турмушту санат кылган, өз эмес окуучуга бийикти самап турган, учуруп шумкарларын кайр өзү суктанып карап турган. Мен мугалиммин. Күн нурун тартып көктөн, мээримин жаркып төккөн, үй бүлө мекен жүгүн үзүрлүү тартып кеткен, эреркеп кубанып да эжейим, агайым деген сөзгө балкып кеткен. Мен мугалиммин. Жашоону сүйүп турган, булакта ийип турган, татына мугалимдин күрмөсүн кийип турган, жөнөкөй жашоосу бар, максаты бардыгынан бийик турган мен мугалиммин. Менин ушул көкүрөгүмдө бир улуу кыялдарым жашачу. Жаш кезимде көп кыялданат элем. Анан ушул кыялдарымдын бири жакшы мугалим болуу болчу да. Негизи биз баягы кыялдар ишке ашат дейбиз го, кыялдар орундалат, ар бир ой кыялдар материалдашат деп койсо, ушуга мен толук ишенем да. Газета окуп, китептерден окуганда мен ушул бир топ кыялдарым пайда болгон. Ошонун ичинен акын болгум келчү, спортчу болгум келчү, анан мугалим да болгум келчү да. Ошол кыялым ишке ашты. Мугалим болдум, окуучуларга сабак бердим, университетте студенттерге сабак бердим. Анан ошентип жүрүп мугалимдин түйшүгүн сездим да. Мугалим бул оңой адам мугалим боло албайт экен. Ушул мугалим дүйнөдөгү адамдардан айырмасы окуучусунун ийгилигине сүйүнүп өзүнүкүнөн эмес, шумкарларын учуруп жиберип ошого суктанып карап турган адам болот экен да. Мындай өзүнүн эмес, башка бирөөнүн ийгилигине суктанган адам болот экен. Анан ошол мугалимдиктин даамын татып жүрүп, анан бүтүндөй өлкөдөгү мугалимдердин бир образында ыр жазгым келген эле. Анан мен мугалиммин деген ырды жараттым. Сүйөм дебей сүйүштүк. Жолуктуң да теңим болуп көрүндүң, жолумдулап жүргөн кезде жалгыздык, качан шеги билинет деп сезимдин, кадыр кечим сыр билгизбей аңдыштык. Мен да сездим, сен илгитпей түшүндүң, болду жүрөк ар күн сайын самачу, дипломум сенин курстук ишиңдин темасынын дал келгенин карачы. Сенин мага, менин сага керегим бар экенин сезип толкуп кетем да, ашыктарга жолугуунун себебин тагдыр өзү камдап коет экен да. Кыялымды билсинчи деп ашыгып, кылбагамын атайлап тийиштик, арзууларды айнек менен жашырып, биз экөөбүз сүйөм дебей сүйүштүк. Арзууларды тор идишке жашырып, биз экөөбүз сүйөм дебей сүйүштүк. 5-чи курсту бүтүп атам. Бүтүп атып анан кийин
Nokat жергесине мугалим болуп барып иштеп калдым жана жалпы республикалык тестилөөгө даярдап 11 класстарда. Анан ошондо бир кыздын атасы менен тааныштым. Өзү менен таанышпай сүйүп туруп атасы менен тааныштым. Ал кыз аш атасы ошол мен филология факультетинде 3-чү курста кызым окуйт. Таанысаң керек деди. Анан мен тааныйм дедим. Себеби филфактын студенттери бири-бирин толук таанышат да. Анан аттарын айтканда таппайм да, таанымайт экен көрсөчү. Анан келип атайын издештирдим. Ошол кызды таптым. Мен ошол группалаштары анда Ошмундун Нур газетасында редактор болчум, ошол газетада келип иштешчү, анан ошолордон сурап билип анан таптым. Таап жүрүп анан кийин акырын мындай бир байланыш түздүк. Анан ошол Нурдештен кыздардын туулган күнүндө чогуу туруп ошентип акырын-акырын байланыш түзүп отуруп эле анан кийин бир күнү мен курстук иш жазып атам. Жардам бериңиз деп суранып калды. Анан чакырып ошол редакцияга келип экөөбүздүн темабыз бир экен. Мен Осмоновдун сүйүү лирикаларын орто мектепте окуду деген темада дипломдук иш жазгам. Ал болсо жалпы эле лириканы орто мектепте окутуу боюнча таанаптыр. Анан экөөбүздүн темабыз окшош экен. Курстук иши да, дипломдук иши да ошодон болду да. Анан ошону жазып бүттүк, жардам бердим. Анан ошентип жүрүп кыз жигит болуп сүйлөштүк. Анан тагдыр насип кылып азыр 2 баланын ата-энесибиз. Анан ошондо мен бир нерсени сезем, билем да, мисалы ыйык нерсе туюк болот деп айтат эмеспи? Мындай сүйөм деп айтуу анча деле зарыл эмес да өзүчү. Бири бирибизге айтпадык деле жөн гана кыймыл аракетибиз жөн гана ушундай бир сүйлөшүүлөр, кээде бири бирибизге кам көрүү, тымызын мындай жакшы мамиле жасоо аркылуу эле бири бирибиз сезимдерибизди түшүнө алдык да. Мына арзууларды айнек менен жашырып деп атабыз да. Биз сүйүүбүздү, арзуубузду бекиткен болобуз, бирок ал көрүнүп турат баары бирчи. Айнек менен тосуп койсоң көрүнөт да. Ошондой кылып жаздым эле мына ошол жана дипломум сенин курстук ишиңдин темасынын дал келгенин карачы деп. Жанан ашыктарга жолугуунун себебин тагдыр өзү камдап коет экен да. Тагдыр өзү жолуктурат да. Анан ошол ошентип бул ыр ошонун негизине жаралды. Бул кийинчерээк о кийин баш кошкондон кийин жаралган ырлардын бири. Ага чейин мындай бир черный вариант чыккан болчу. Анан жубайыңызга арнап ыр жазгансызбы деп сурай беришет көп элечи. Анан жубайыма деп арнап ыр жаза электин. Чыгыш элдери, чыгыш мырзасы өзү мындай ичке эмоцияларын, сезимдерин жашырышып жүрүшөт да. Анан аялына көп эле үйрүлүп түшө беришпей жакшы көрсө делечи. Мен деле азыр мына эфирден азыр сүйлөп атып бир аз тартынып турам. Эми муну көпчүлүк көрөт, бирок көбүнчө аудиториясы жаштар болгон үчүн эми ачык айтып кое берейин деп атам. Көңүл ишинде сот жок эмеспи? Анан ошентип жаралып калды. Азыр өткөндө ошол отуруп алып балдарыбыз чоң ата чоң энесинин колунда. Анан жалгыз баягы айылга кетишкен, анан карантинде отуруп алып анан биз аябай эстедик да. Өткөн күндөрдү аркага түрдүрүп алып аябай эстедик, күлдүк. Анан дагы бир чыгарма бар эле. Жанагы биз сөз кылган адамдар аман болсун, бар болсун. Биз ошолорду ушактап сүйлөшүп отуруп эле биз сүйлөшүп убакыттын өтпөшүн тиленчүбүз дегендейчи. Ошондой бир сонун күндөрдү кайрадан эстеп чыктык да. Мен ушулдарды окуган сайын ошол күндөрүм эске түшөт. Жашоо сенде карызым бар. Мээрим төгүп сүйүп турса жеренем. Үмүтү жок жашоом керек. Неге мен? Апам толгоо тартып жарык көргөзсө андан бери ар таң сайын төрөлөм. Таалай издеп улуу күндү күзөтөм. Талам балким же жанынан түзөтөм. Тагдыр сенден үстөгү бар кырызды кайр өзүңдү сүйүп жүрүп түгөтөм. Коркпойбуз ар бороону аргышыңан
Kılçaktasam ben ömürden utulam. Jaşoosaga beresem de gün sayın jarkıp kalap, jaşap jürüp kutulam. Dene koydun, jaşayıp ketpet jaş çağım. Süyüsüne süyü koşon başkanın, ölçübüstün taratamın argimge, ömür saga tölögöndön aşkan. Кайсы жыл экен эсимде жок. Коомчулуктун эсинде бар болуш керек жана көк кит деген бир балекет оюн балекет чыгып жаштар өз өмүрүнө кол салып атат деген имиштерди укканбыз. Чындап эле бул өмүрүнө кол салган жаштардын болгонда ушундай бир оюн чыккан анан кимдер чыгарган, кандай максатта чыгышкан, кимдер уюштурганы мен нагыл эле мен үчүн табышмак. Бирок адамдардын баягы мен өлүп алайын койчу тажадым турмуштан деген адамдарды көргөндө аябай капа болом да. Өзү тагдырдан өч алыш үчүн аны татыктуу жашаш керек да, ошону өч аласың да. Күрөшүш керек да. Бир өткөн окуялардан тагдырдан өч алуу өлүп калуу менен өмүрүн кыйыу менен чектелбейт да. Анан ошондо аябай капа болдум, мындай толк мындай таасир алдым да, ушул неге биз балдарыбызга өмүрдү сүйүштү үйрөтпөйбүз, жашоону сүйдүрбөйбүз. Кээде баягы шейит кетүү, жанагы дүйнө наркы дүйнөгө анда бейишке чыгуу деген маселелерди да кээде айта берип эле адамдарды башкача түшүнүккө алып келип алабыз да анан. Мен өлүмгө даярмын, жан кыюуга даярмын дей беришет да. Бирок адамзат өз жанын өзү кыюу менен эле бир нерсеге салым кошо албайт. Кыя турган учур болот, өмүргө татый турган иштер болот да. Ошол бир адамдын өлүмүнө татый турган миң адамды, миллиондогон адамды өмүрүн сактап кала турган баягындай окуялар болот да. Эми андай болсо бир жананын арзыбаган нерселер үчүн кээде сүйгөндө жетпей калып деле өзүн өзүн мындай өмүрүнө кол салгандарды көрүп женим кейде ошого жаздым эле. Чындап эле өмүрдүндөгү карызды жашап жүрүп кутулуш керек экен. Сүйүп жүрүп кутулуш керек экен деген ойго келген. Ошол окуяларды көрүп же. Жаш балдарга дем бергим келген, өспүрүмдөр, айрыкча өткөйлүк курактагы балдар мен ойлошот. Мен эстеп көрсөм мен деле кээде жаман оюмда ошондой бир кыялдарга жетеленген убактарым болгон экен да. Болор болбос нерсени өтө чоң кабыл алат экенбиз жүрөгүбүзгө. Ошолорго арнап жаздым эле да. Бул менин ырым эмес, бул ошол өспүрүмдөрдүн өтмө курактагы балдардын ыры.